Кыргызстанда мамлекеттик чыккынчылыкка айыпталган аскер кызматкери 8 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети билдирет. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан Кылмыш Жаза Кодексинин 323 беренесинин 1 бөлүгү мамлекеттик чыккынчылык боюнча каралган кылмышты жасаган деп шектелип, Кыргызстандын жараны запастагы аскер кызматчысынын мыйзамсыз иштери аныкталып, бөгөт коюлду. Жогорку соттун өкүмү менен кармалган жаран күнөөлүү деп табылып, 8 жылга эркинен ажыратылып, жалпы режимдеги түзөтүү колониясында жазасын өтөйт.